Иман Нуру фракциясына жаңы лидер шайланды. Динара Ашимова фракция жиынында бир добуштан колдоого алынды. Коомчулукта талкууга кабылган динге байланыштуу мыйзам долбоору, дин комиссиясы кандай өзгөрүүлөрдү сунуштоодо. Кыргыз милициясына 100 жыл, дааталуу мааракени отурулай ички иштер министрлигине 100 унаанын аткычы тапшырылды. Ушул жана башка жаңылыктар менен кененирээк тааныштырып, эфирде күндүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы. Депутат Динара Ашимова жогорку кеңештеги Ыйман Нуру парламенттик фракциясынын жетекчилигине бир добуштан шайланды. Ал УКМКга сурак берип чыккандан кийин депутаттык мандатын тапшырган Нуржигит Кадырбековдун ордуна шайланды. Ашимова 2022 жылдын январынан май айына чейин парламенттеги социалдык саясат комитетин жетектеген. Динге байланыштуу мыйзам долбоору коомдук талкууга чыгары менен коомчулукта ар кандай сын пикир айтылып, айрымдар муну динге болгон басым деген өңүттө ойлорун айтууга үлгүрдү. Дин иштери боюнча мамлекеттик комиссиясы сунушталып жаткан жаңы долбоору тууралуу мыйзамга толуктоолорду киргизүү зарылчылдыгы жаралганын белгилешүүдө. Тактап айтканда, дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдары жөнүндө мыйзам 2008 жылы кабыл алынгандыктан ал азыркы талаптарга жооп бербей өлкөдө диний саясатты жүргүзүүдө тоскоолдуктарды жаратканы айтылат. Кененирээк кийинки материалда. Бүгүн дин иштери боюнча мамлекеттик комиссия дин тутуу эркиндиги жана диний бирикмелер жөнүндө сунушталып жаткан жаңы мыйзам долбоору тийиштүү мамлекеттик органдар, муфтият жана алымдар кеңеши менен биргеликте 3 жылдан бери иштелип келе жатканын билдиришти. Башкача айтканда, дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар боюнча мыйзам долбоору бүгүнкү күндүн талабына жооп бербей калган. Мекеменин кызматкерлери долбоордо дин эркиндигин чектөө болбогондугун белгилешет. Кыргыз Республикасында диний эркиндикке чектөөлөр башталды деген өңүттө арандай постторду чыгарып, арандай курандарды жазышып, мындай эмоционалдуу да сөздөр айтылып атат. Эч кандай дин эркиндикти чектөө Кыргыз Республикасында болгон жок. Бул жерде иретке келтирүү мына баарыңыздарга маалым, акыркы учурларда баардык эле тармактарда бир топ реформалар ишке ашып, иретке келтирүү жүрүп атат. Мына ошол сымал эле бул багытта дагы иретке келтирүү иштери жүрүп атат. Мына ошолордун жыйынтыгы жана мындан башка бир топ иш-чаралар коомдук талкууга чыгарылган документ 37 беренеден турат. Анда коомдук жайларда жана мамлекеттик мекемелерде адамдын жүзүн тааныганга тоскоолдук кылган кийимдерди кийүүгө тыюу салуу сунушу жазылган. Бул коомчулук арасында ар кандай пикирлердин жаралуусун алып келип, сындар айтыла баштады. Дегени менен документтин демилгечилери буга мындайча токтолушат. Хиджабка бир чектөө коюлган эмес. Чектөөлөр жок. Бул жерде никап маселеси. Никап маселеси биздин алымдар кеңешинин чечимине ылайык. Бул нерсе бул мустахаб деп коет бул диний терминологияда. Бул обязательный же болсо эмеле муну аткарбаган киши, то есть жүзүнү жаппаган киши күнөөкөр деп эсептелбейт. Талкууга чыгарылган долбоор тууралуу дин өкүлдөрү, эксперт алымдар да өз оюн айтышууда. Айрыкча коомчулуктун оюн буруп, коомдук жайларда эл көп жүргөн аймактарда жүзүн жаап, жашырып жүргөндөр боюнча унчукпай калышкан жок. Алар никап менен хиджабтын айырмасы бар экенин белгилеп, диндеги бул кийимди айырмалоого чакырышат. Никап маселеси бул баягы жүзүн да жаап жүрө турган, көзү гана ачык калат. Бул пайгамбарыбыздын жубайларына парз болгон. Үммөттүн жубайларына сүннөт деп айтабыз. Бирок бул деген нерсе кайсы бир чөлкөмдө, кайсы бир жерде замандын шартына бүгүнкү күндө өтө орой учурап, өтө коркунучтуу учурап, кээ бирлерине мунун аркасынан туура эмес нерселерге чейин барып аткан болсо, мисалы дейли, түшүнүктөргө анда ушул нерселерде биз эмне деп атабыз? Бул нерселерди уламалар кеңешти эле карап чыктык маселелерде хижаб маселесин биринчи орундатып алайлы анда. Дагы көбүрөөк. Ошондуктан хижаб менен никапты эмне кылган жүздү жаап жүрүү менен хижабты, ал хижаб бул парз. Бул ошол эле дене мүчөсүн жаап оромолор ролун дейт го, жолуку салынып, кийингенде дагы көрсөтүшү керек болгон жерди гана көрсөтүп, калганын жаап жүрүү бул парз ар бир мусулман аялга депчи. Анан ошону экөөнү аралаштырбаш керек. Бул хижабты чечип салгыла деген сөз эмес.
Сіз жаңа тура айтыңыз, паранжыға болбайды, паранжыны ешкім танымайды, көздері танымай қалушы мүмкін паранжы кейбіз. Никап бетін жартысын жауап қалады, ошан үшін идентификацияланға мүмкін болмай қалады. Ошан үшін, мына көріп отырсыңдар, қоғамдық жайларда камералар тұрады, идентификация алып, баланша қылмышкерлерді де қарамай алады. Бізге Қырғызстаннан бір екі қылмышкерді қарамайды, әйел аралық іздеуде жүрген. Жаңа көшедегі опознание личность бойынша полиция. Ошол анан муну кээбирөөлөрү түшүнүп атат, эки жакка тыюу салган экен деп. Жок, ал андай эмес. Бул биринчиден мындай болду. Белгилей кетсек, сунушталган документте чүмкөнүп кийинүүдөн тышкары диний негизде партияларды жана башка саясий бирикмелерди түзүүгө, каржылоого, диний сөздөрдү партиялардын аталышында же үгүт иштеринде колдонууга, депутаттарга диний ишмердүүлүк менен алектенүүгө тыюу салуу каралган. Ошондой эле диний мекемелерде саясий мүнөздөгү ар кандай иш чараларды өткөрүүгө болбой тургандыгы жана диний адабияттарды, башка материалдарды коомдук жайларда үй батирлерди кыдырып таратууга да тыюу салуу сунушталууда. Мыйзам бузган адамга 20,000 сом, юридикалык жактарга 60-65,000 сом айып салуу каралган. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нью ТВ. Мектептерде кыздардын хиджабты чечүүгө мажбурлаганы боюнча маалыматтар чындыкка дал келбейт, бул тууралуу билим берүү жана илим министрлигинен билдиришти. Кабарда социалдык тармактарда окуучулар хиджабты чечүүгө мажбурланып жатканы боюнча маалыматтар тараганы жазылган. Министрлик өлкөнүн конституциясында дин тутуу эркиндиги кепилденгенин белгиледи. Жалпы окуучулар үчүн мектеп формасынын бирдиктүү талаптары бекитилген. Анда форма классикалык стилге дал келип, үстү ак, боз, асты кара же күрөң түстө болушу керектиги айтылган. Ал эми баш кийим боюнча жободо көрсөтүлгөн эмес. Министрлик социалдык тармактарга чыгып жаткан жалган маалыматтарды териштирүү боюнча тиешелүү укук коргоо органдары менен комплекстүү иш алып барууда деп жазылат маалыматта. Учурда окуучуларды мектепке ташуу үчүн келген жаңы автобустарды мектептерге бөлүштүрүү иштери жүрүүдө. Бул туурасында Билим берүү жана Илим министрлигинин басма сөз борбору билдирди. Жаңы келген автобустарды Бишкек жана өлкөнүн эң алыскы муктаждык жаралып келген аймактарга берүү мерчимделүүдө. Белгилесек, 2-сентябрда Евразия эл аралык кызматташтыкты өнүктүрүү боюнча автономдуу коммерциялык эмес уюму Билим берүү жана Илим министрлигине 50 автобустун ачкычын тапшырган. Окуучуларды мектепке ташыган автобустар заманбап коопсуздук стандарттарына ылайык жабдылып, отургучтарынын сыйымдуулугу 20-22 орунду түзөт. Булардын бардыгы тең көпчүлүк учурда региондорго кетилет, анткени аймактарда климаттык шарты өтө оор. Алыс аралыктан барып келген мектеп окуучулары бар. Ошо мектеп окуучулардын алыс аралыктагы барып келүүсү эске алынат. Ошондой эле мектептеги автобустарды, буларды айдоочулардын кабыл алуу, ал айдоочулардын ошо балдарды ташып жүрүүдө коопсуздук эрежелерин сакташ керек да. Ошон үчүн айдоочуларды дыкаттык менен кабыл алуу жүрөт. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет Карасуу районунун акиминин биринчи орун басары Улан Батыров кармалганын билдирди. Атайын кызматтын маалыматы боюнча ал Карасуу районунун датка айыл аймагынын ачы массивинен жеке турак жай куруу үчүн жер тилкелерин мыйзамсыз берүүгө катышы бар деп шек саналып жатат. Тергөөдө Улан Батыров Карасуу районунун шарк азыркы датка айыл аймагынын башчысы болуп турганда башкы планга өзгөртүү киргизип датка айыл аймагынын ачы массивинин социалдык объектилеринин жана айыл чарба жерлерин кайра бөлүштүрүү фондунун аймагындагы 10 гектардан ашык жерди мыйзамсыз бергени аныкталганы айтылат. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин кызмат абалын кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен кылмыш иши козголуп, Улан Батыров УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Блогер УТРКнын директорунун мурдагы орун басары Адыл Акжол уулунун үстүнөн дагы бир кылмыш иши козголду. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. 22-июль күнү Ысык Көл облусунун 1973-жылы туулган жашоочусу УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкармалыгына арыз менен кайрылган. Анда 8-июлдан бери Адыл Акжол уулу жеке ишканага байланыштуу тартылган видео тасманы өчүрүү үчүн олуттуу өлчөмдө акча каражат
аппаратын талап кылып жаткандыгын билдирген. Аталган факты боюнча Өзгөн райондук ички иштер бөлүмү жана УКМК тарабынан тергөөгө чейинки текшерүү иштери башталган. Текшерүүнүн жүрүшүндө чогултулган материалдарга тийиштүү экспертиза дайындалып, анын корутундусуна ылайык кылмыш жаза кодексинин 208-беренесинин опузалап талап кылуу негизинде кылмыш иши козголуп, ыкчам тергөө амалдары башталган. Тергөө амалдарынын жүрүшүндө Адыл Акжол уулу өзүнүн YouTube каналына аталган ишкерге тиешелүү материалды жүктөп, аны 76 000 колдонуучу көргөндүгү жана башка социалдык тармактарга таркап кеткендиги аныкталган. Учурда УКМК менен биргеликте ыкчам тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. 12 августта Улуттук телерадио берүү корпорациясынын директорунун мурдагы орун басары блогер Адыл Акжол уулу кармалып, 4 октябрга чейин камакка алынган. Алдын ала маалыматтар боюнча ага кылмыш жаза кодексинин массалык башаламандыктар беренеси менен айып тагылган. Ички иштер министрлигинде техникалык жаңылануу кыргыз милициясынын 100 жылдыгын утурлай бүгүн мекемеге 100 жаңы автоунанын ачкычы тапшырылды. Кыргызстанда чыгарылган темир тулпарлардын ачкычын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тапшырды. Техникалык жактан бардык талаптарга жооп берген унаалар эртеңден тарта өлкөнүн аймактарына жеткирилет. Кызматтык унааларды тапшыруу азими туурасында кийинки материалда. Кас катар тизилген бул кызматтык унаалар бүгүн ички иштер министрлигине тапшырылды. Кыргыз милициясынын 100 жылдыгын утурлай берилген темир тулпарлардын ачкычын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тапшырды. Жаңы берилген 100 дана автоунаа Кыргызстанда чыгарылып, ал айрыкча аймактарда эл менен иштеп, коомчулукка сервистик тейлөө көрсөткөн айылдык шаардык ички иштер бөлүмдөрүнүн жумушуна ыңгайлашкан. Бул унааларга атайын GPS сигналдары орнотулган. Жана унаалар качан, кайсы жерде жүргөндүгү, керек болсо канча күйүүчү май сарттагына чейин көзөмөлгө алууга ыңгайлашкан. Унааларды өлкөбүздөгү маанилүү жана өзгөчө маанилүү объектилерди кайтарууга алган күзөт кызматына, эл менен түздөн-түз иштеген жер жердеги участкалык инспекторлорго, ыкчам кызматтарга жана коомчулукка сервистик тейлөө көрсөткөн айылдык, шаардык ички иштер бөлүмдөрүнө берип жатабыз. Бир күндө 100 унаа алуу милициянын тарыхында биринчи жолу орун алып жатканын белгилеген өкмөт башчысы кыргыз милициясынын 100 жылдыгына карата 1 ноябрда республика боюнча ички иштер органдарына тиешелүү дагы 100 объектини ачуу мерчемделип жатканын маалымдады. Ошондой эле элдин коопсуздугун камсыздоону мындан да жакшыртуу керектигин белгилеген Акылбек Жапаров расмий салтанаттан соң автоунаалардын абалы менен да таанышты. Айылдык милициялык бөлүмдөргө Нива автоунааларын алдык. Азыр мына Карамыкка, Чоңалайга кетип атат. Ар бир райондун аймактык милиция бөлүмчөлөрү. Кудай буйруса. Жаңы унаалар эртеңден тарта жер жерлерге бөлүштүрүлүп, анын ичинен 35 даанасы күзөт кызматына берилет. Өзүңүздөр көргөндөй мындай жабдыктар менен камсыздалат. Бул деген стационарный рация деп коз. Бул деген автостанция деп, авторация деп коз. Бул деген автоунаага орнотулуп, ошо автоунаанын ичинде байланышка чыгып, тиешелүү кабарларды берип, маалыматтарды берип алмашып турганга. Ал эми машинадан чыгып, түшүп басып кете турган болсо, бул жерде носимая рация болот, көтөрмөнө рация. Ошо көтөрмө рация менен ошол эле автоуна менен же болбосо борбордук маалымат борбордук борбору менен байланышып турат. Андан тышкары дрондор менен жабдалып атат и планшеттер менен камсызданып атат. Муну менен катар кызматкер боди камера менен камсыздалат. Анда кызматкердин эл менен сүйлөшүүсү, коомдук коопсуздукту сактоодогу кыймыл аракети жазылып тартылып, ыкчам барган учурда маалыматтарды жеринен тартат. Ал борбордук серверге түшкөн тасма 2 айга чейин сакталып, териштирүү маалында керектелет. Акылай Маратова, Ирлан Кыдырбеков, New TV. Ички иштер министрлиги Кыргызстанда экстремизмди жайылтуунун жазасын күчөтүүнү сунуштаган мыйзам долбоорун коомдук талкууга чыгарды. Министрлик эми экстремизмди жалпыга маалымдоо каражаттары аркылуу жайылтууда мыйзам жоопкерчилиги менен каралууга тийиштигин демилгелөөдө. Ички иштер министрлигинин негиздемесине ылайык сунуш экстремисттик мүнөздөгү кылмыштардын укуктук нормаларын жөнгө салууну, экстремисттик материалдарды таратуу жана бийликти басып алууга чакырык жасоонун жоопкерчилигин катаалдатууну көздөйт. Министрлик ошондой эле экстремисттик иш жүргүзүүгө ачык чакырык жасаган жана экстремисттик материалдарды сактаган үчүн мурда эскертүү берилген жарандар кылмыш жоопкерчилигине тартылышы керек деп эсептейт. Экстремисттик материалдар диний, улут аралык кастыкты
козытууга негизги курал болорун, аны жайылтууга акыркы убактарда жашы жетелек балдарды тартуу аракети күч алганын белгилеген министрлик бул үчүн жазаны катаалдатуу зарыл деп эсептейт. Кыргызстан менен визасыз каттамы бар өлкөлөрдүн келген жарандарды каттоо тартиби 5 сентябрдан тарта өзгөрөт. Бул тууралуу Санарип Өнүктүрүү министрлиги 3 сентябрда маалымдады. Ага ылайык өзгөртүүлөр министрлер кабинетинин быйыл 31 июлда кабыл алынган токтомуна ылайык киргизилүүдө. Чет өлкө жарандарынын жана жарандыгы жок адамдардын Кыргызстанга келүү маселеси тууралуу токтомго ылайык Азербайжан, Армения, Беларусь, Грузия, Казакстан, Молдова, Орусия, Тажикстан жарандары Кыргызстандын аймагында жеке иштер менен 60 күндөн ашуун убакта визасыз жүрүшү үчүн туруктуу жашоого уруксат кагазы, жарандыгы жоктугу тууралуу күбөлүк, кайрылман күбөлүгү, мекен карт күбөлүгү сыяктуу документтердин бири болууга тийиш. Мурунку убакта бул документтер жогорудагы аталган өлкөлөрдүн жарандары Кыргызстанда 6 айдан ашуун убакыт жүргөндө гана талап кылынчу. Өзгөртүүлөргө ылайык 5 сентябрдан тарта ЕЭПке мүчө өлкөлөрдүн Армения, Беларусь, Казакстан жана Орусиянын жарандары Кыргызстанда 90 күнгө чейин документтерин тиешелүү каттоого койбой жүрө алышат. Ал эми Азербайжан, Грузия, Молдова жана Тажикстандын жарандары 60 күнгө чейин документтерин тиешелүү каттоосуз жүрүүгө укуктуу. Бул аралыкта катталбаган чет өлкөлүктөр Кыргызстандан чыгып кайра 60 же 90 күндөн кийин гана кире алышат. 1 сентябрга чейин салык төлөбөгөн мүлктүн ээлери салыктын негизги суммасын гана эмес, административдик айыппулду ошондой эле кечиктирилген ар бир күн үчүн туумду төлөөгө милдеттүү болушат. Бул тууралуу салык кызматы билдирди. Салыкты өз убагында төлөбөгөн жеке жактар үчүн 1000 сом жана юридикалык жактар үчүн 5000 сом өлчөмүндөгү айыппул каралган. Ошондой эле кечиктирилген ар бир күн үчүн карыздын суммасына 0,9% өлчөмүндөгү туум кошулат. Эми өлкө аймагында транспорт каражат салык төлөбөгөндөрдү аныктоо боюнча рейдтерге салыкчылар жол кайгуул кызматкерлери менен биргеликте чыгышат. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.